Түндүк Корея Япон деңизин көздө кеминде 2 белгисиз ракета учурду. Бул тууралуу Түштүк Кореянын аскер жетекчилери кабарлашты. Орусияда оппозициячыл саясатчы Алексей Навальныйдын камалышы бир катар активисттердин үйлөрүн тинтүү менен коштолду. Япон башкаласында 2020 жылкы жайкы олимпиаданын медалдары коомчулукка көрсөтүлүп, оюндарга канча күн калганын санап турган саат орнотулду. Саламатсыздарбы, дүйнөдө жана чөлкөмдө болгон соңку окуялар менен Айнура Жекши кызы тааныштырат. Түндүк Корея Япон деңизин көздөй кеминде 2 белгисиз ракета учурду. Бул тууралуу Түштүк Кореянын аскер жетекчилери кабарлашты. Франс Пресс маалымат агенттиги Вашингтондогу атын атабаган аткаминерге шилтеме кылып, Пхеньян кыска аралыктагы ракеталарын сынаганын жазды. Токио менен Сеул Ким Чен Ындын режиминин бул аракетин айыптап жатат. Толугураак Элеонора Бейшенбек кызы айтып берет. Түштүк Кореянын биригүү боюнча штаб башчыларынын комитети ракеталар 25 июлда таңга маал учурулганын кабарлады. Ага ылайык ракеталар асманга 53 чакырымга көтөрүлүп, 1430 чакырым аралыкка, экинчи сандан көбүрөөк учуп барып, Жапон деңизине улады. Түштүк Кореянын коргоо министрлигинин өкүлү Чон Хесон Пхеньяндын бул аракети жагдайды чыңалтат деп эскертти. Түндүк Корея бүгүн эртең менен май айындагыдай жакынкы аралыктагы ракеталарын учурганына байланыштуу Түштүк Корея менен АКШнын аскер жетекчилери бири бири менен маалымат алмашып, талдап тактап жатат. Түштүк Кореянын өкмөтү жагдайга көз салып турат жана Түндүк Кореядан Корея жарым аралындагы жагдайды жөнгө салууга тоскоол кылган аракеттерин токтотууну талап кылат. Токиодогу Кёдо маалымат агенттигинин билдиришинче ракеталар Жапониянын экономикалык аймагына жеткен жок. Жапон өкмөт башчысы Синзо Абе өлкөнүн коопсуздугуна коргоноч жаралган жок деп ишендирди. Жапон коргоо министри Такеси Ивая ракеталардын учурулганын айыптады. Жапониянын министрлер кабинетинин баш катчысы Йосихидэ Суга маалымат кылда талданып жатканын маалымдады. Биз Түндүк Кореядан белгисиз ракеталар учурулганын бышыктайбыз. Өкмөт азыркы учурда маалыматтарды чогултуп талдап жатат. Баллистикалык ракеталар биздин аймакка же болбосо биздин экономикалык аймакка чейин учуп келген жок. Ошондуктан биз Жапониянын улуттук коопсуздугуна канчалык коркунуч жаралганын дагы аныкташыбыз керек. Пхеньяндын соңку ракета учуруусу МКдагы Түштүк Корея менен АКШнын биргелешкен аскерий машыгуусунун алдында болду. Сеул менен Вашингтондун аскерлеринин бирге машыкканын Пхеньян такай айыптап келет жана муну өз өлкөсүнүн коопсуздугуна коркунуч деп эсептейт. Түндүк Корея май айында кыска аралыктагы бир канча ракета учурган. Андан бир ай мурун Пхеньян жаңы курал сынаганын жарыялаган. Түндүк Кореялык маалымат каражаттар куралды сынап талдоого өлкө лидери Ким Чен Ын катышканын, анда армия күчтүү дүрмөттүү тактикалык башкаруудагы куралын көрсөткөнүн жазган. Бирок куралдын аки чүкүсү тууралуу айтылган эмес. Элеонора Бейшенбек кызы, Азаттык. АКШнын мурдагы атайын прокурору Роберт Мюллер 24 июлда Конгресстин өкүлдөр палатасында АКШдагы президенттик шайлоого Орусиянын таасири тууралуу көрсөтмө берди. Прокурордун 3 ай мурда жарыяланган отчетунда Москва Кошмо Штаттардын шайлоо процессине аралашканы боюнча көптөгөн маалымат камтылган. Мюллер ал маалыматтар тууралуу суроолорго жооп берди. 3 жыл мурдагы президенттик шайлоодо Дональд Трамп демократтардын талапкери Хиллари Клинтонду утуп президенттик кызматка келген эле. Теманы Зайырбек Бактыбаев улантат. АКШнын мурдагы атайын прокурору Роберт Мюллер Орусия АКШдагы президенттик шайлоого тынымсыз кийлигишкен деп эсептейт. Өкүлдөр палатасынын сот иштери боюнча комитетинин башчысы Джерод Надлердин суроосуна жооп берип жатып, иликтөө жүргүзүү учурунда анын жыйынтыгы президент Дональд Трампты толук актоо болушу керек деген максат болду беле деген соболго жок деп жооп берди. Ошол эле кезде Мюллер президент жасаган болушу мүмкүн деген иштер боюнча андан шек саноо Али алынган жок деди. Биздин иликтөө Орусия өкмөтү биздин шайлоого кеңири жана системалык түрдө аралашып келгенин көрсөттү. Экинчиден иликтөө Трамптын шайлоо өнүктүгүнүн катышуучулары Орусия өкмөтү менен шайлоого кийлигишүү боюнча өзара келишип алууга барганын аныктаган жок. Юстиция министрлигинин саясатына жана адилеттик принциптерине таянуу менен биз президент кылмыш кылдыбы же жокпу дегенди аныктабайбыз деп чечкенбиз. Мурдагы бул чечим азырда күчүндө. Мюллер өз отчетунда президент Дональд Трампты күнөөсүз деп атоодон баш тартып, бул маселени башкы прокурордун кароосуна калтырган. Ал эми башкы прокурор Уильям Барр өз кезегинде Трампты жоопкерчиликке тартпоо жөнүндө чечим кабыл алган. Ошол эле кезде мурдагы атайын прокурор Трампка президенттик мөөнөтү аяктагандан кийин айып коюлушу мүмкүн экенин кошумчалады. АКШ президенти Дональд Трамп болсо баардык дооматтарды башынан бере эле четке кагып келүүдө.
Спектакль өтө жакшы болбой калды. Мюллерде көп көйгөй бар. Ал баарынан да бул 3 жыл биздин өлкөдө убакытты текке кетирүү болгонун көрсөттү. Мындан кийин демократтар багына баштаганын угуп жатам, бирок мен аларды билем, алар эч качан макул болушпайт. Чынын айтканда мунун баары кутум болгон. Бул жалпыга маалымдоо каражаттары башка өлкөлөр менен бирге кутум болгон. Бул демократтар үчүн катастрофа болду. Биз буга чейин эч болбогондой жеңишке жетебиз. Роберт Мюллер өз баяндамасында Орусия шайлоолорго хакердик чабуулдар жана такталбаган маалыматтарды жайылтуу менен кийлигишкенин жазган. Анын 2 жылга созулган иликтөөсүнүн жыйынтыгы тууралуу отчёту быйыл апрелде Конгресске жөнөтүлгөн. Конгресстеги демократтар анда аныкталган кээ бир фактылардын айрым өңүттөрүн жана Трамптын кээ бир ишкерлигин иликтөөгө киришкен. Демократтар президент сот акыйкаттыгына бут тускон, мыйзамды бузууга барган деп айтып келе жатышат. Зайырбек Бактыбаев, Азаттык. Берүүздү улантабыз. Москванын Симонов райондук соту оппозициялык саясатчы Алексей Навальныйды 30 күнгө кескен чечимин чыгарды. Ага коомдук иш-чараны өткөрүү тартибин кайталап бузган деген айып коюлду. Оппозициячыл саясатчынын камалышы дагы башка активисттердин үйүндөгү тинтүүлөр менен коштолду. Мунун баары Москва думанысына боло турган шайлоого атсалышуудан четтетилгендерди колдоо акциясынын алдында өтүүдө. Сөз кабарчыбыз Айгерим Акылбековада. Москва шаарында оппозициячыл саясатчы коррупцияга каршы иликтөөлөрү менен таанылган Алексей Навальныйды 24-июлда үйүнүн оозунан полиция кармап кеткен. Ошол эле күнү баш калаанын Симонов рай соту Навальныйды 30 күнгө кескен. Ал 27-июлда Москва мэриясынын алдында шаардык кеңешке шайлоого катышпай калган талапкерлерди коргоп, мөөнөтсүз нааразылык акциясын баштоону сунуш кылган. Саясатчынын адвокаты Ольга Михайлова Навальныйдын жазган постторунда митингке чыгууга үндөгөн чакырык жоктугун айтып, анын камалышын мыйзамсыз деп санайт. Никаких доказательств, соответственно. Ал митингке же да башка бир нерсеге чакырык таштаганын далилдеген эч нерсе болгон эмес. Ага карабай 30 күн камоого чечим чыгарылды. Сотто Навальныйдын бөгөт чарасы каралып жаткан маалда акцияга катыша турган дагы башка активисттердин үйүндө тинтүү жүргөнү маалым болду. Саясатчы Дмитрий Гудковтун үйүнө полиция келгенин аялы Валерия Твиттердеги баракчасына жазды. Биздин үйдө тинтүү жүрүүдө, Диманы сурак берүү үчүн тергөө комитетине алып кетип жатышат. 27-июлда өтө турган митинг боюнча документтерди издешти. Ал камакка алынышы да мүмкүн. Дмитрий Гудков Москва шаардык кеңешине шайлоого катышпай калган талапкерлердин бири. Ал буга дейде бийликке каршы акцияларда көз карандысыз талапкерлерди да шайлоого катыштыруу талабын коюп келген. 24-июлдун кечинде шайлоо комиссиясы талапкерликке каттабай койгондордун бири Иван Ждановдун үйүндө тинтүү башталган. Жданов Навальныйдын коррупцияга каршы фондун жетектейт. Аны да сурак берүү үчүн тергөө комитетине алып кетишкени маалым болду. Буга чейин Москва шаардык кеңешинде болчу шайлоого бийлик катыштырбай койгон талапкерлер ушул жумада мэриянын алдында акцияга чыгууга камынышканы белгилүү болгон. Бийлик оппозициянын талабын саясий шантаж деп атаган. 11-июлда Алексей Навальный 10 күндүк административдик жаза мөөнөтүн өтүп бүтүп абактан чыккан. Ал 12-июнда журналист Иван Галуновду колдогон акцияга катышканы үчүн ушулай башына соттолгон эле. Айгерим Акылбекова, Азаттык, Прага. Обудан кеткен ушул жана башка баяндар биздин сайтыбызда да бар. Дареги Азаттык чекет орг. Эми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз. Кабулда бейшембиде эртең менен жарылган 3 бомба 12 кишинин өмүрүн алып кетти. Жан кечти. Өкмөт кызматкерлерин ташыган автобустун жанында өзүн жардырып жибергенде Тоокен министрлигинде иштеген 5 киши мүрт кетип, ондон көбү жараланды. Экинчи жардырууда 7 киши каза таап, 20-дан ашууну жараат алды. Жабыркагандар Ооган баш калаасындагы ооруканага жеткирилишти. Кол салуу үчүн жоопкерчиликти согушкер топтордун бири да өзүнө ала элек. Адатта адам өмүрүн алган мындай чабуулдарды Талибан кыймылы жана Ислам мамлекети террордук тобу уюштуруп келет. Жардыруулар Америкалык аскердик командачы Кабулда АКШ жана НАТОнун жогорку расмий адамдары менен жолугушуп жаткан маалда болду. Вашингтон Ооганстанда тынчтык орнотуу максатында талиптер менен келишим түзүү аракетин көрүп жатат.
Британияны жаңы премьер-министр Борис Джонсон шаршембе күнү кабинетинин алгачкы жыйынын өткөрдү. Өкмөт башчы алдыда өлкө үчүн өтө маанилүү максат турганын айтып, Британия 31 октябрда же балким андан эрте Европа биримдигинен чыгарын билдирди. Эч кандай эгер, бирок деген шарттар болбойт, деди премьер. 23 июлда Лондон шаарынын мурдагы мэри, мурдагы тышкы иштер министри Борис Джонсон консерваторлор партиясынын лидери болуп шайланып, өкмөттү жетектеген Тереза Мэйди алмаштырды. Джонсон евро биримдик менен Брексит боюнча жаңы келишим түзүүгө убада кылып келатканы менен шаркеттин лидерлери келишим долбоору кайра жазылбайт деп кескин эскертишкен. Буга чейинки документти Британ парламенти бир нече жолу четке каккан. Казахстанның саламат сақтау министрі Елжан Биртанов 24 июнда арыстағы Курал жарақ кампасында болған жарылудан кейін жараланған наристенің авалы өте оор бойдан екенін білдірді. Министрдің айтымында ал күні жарадар болған дағы екі кеші Алматы жана Чимкенттегі бетапканаларда дарылануда. Дарыгерлер алар сақайып аратышқанын айтышты. Жарылу болғанды 165 кеші медициналық жардам сұрап қайрылып, 89-у ауруканаларға жатқырылған. Оқиядан кейін арыстың тұрғындары қауіпсіз жерлерге көчүгі аргасыз болушкан. Бийликтин маалыматы боюнча жарылууда 3 кишинин, 1 жай тургун жана 2 аскерден өмүрү кыйылган. Жергиликтүү жашоочулар турак жайларды 85% жабыркаганын айтышат. Шаарды калыбына келтирүү иштери уланууда. Пуэрто-Риконун губернатору Рикардо Росельо кызматынан кеткенин жарыялады. Августтан тарта анын кызматын юстиция катчысы аткарып турмакчы. Губернатордун жардамчылары менен мессенджерден кат алышуусу ачыкка чыгып кетип, дээрлик 2 жумадан бери өлкөдө нааразылык акциялары тынчыбай келаткан. Иликтөөчү кабарчылар жетекчилердин журналисттерди, саясатчыларды, белгилүү активисттерди шылдыңдап мазактаган мазмундагы каттарын жарыялап жиберишкен. Росельо саясий партиясынын башынан кетип эмки шайлоого катышпайм деп да берсе да өткөн дүшөмбөдөгү демонстрацияга 500,000 көп киши катышты. Губернатордун кызматтан кетүү жарыясын Борбор шаар Сан-Хуандын тургундары кубануу менен кабыл алышты. Эми спорт жаңылыктарынан. Токиодогу жайкы олимпиадага туура 1 жыл калды. 24 июлда дүйнөлүк оюндардын ачылыш аземине канча күн калганын санап турган саат орнотулду. Анын бет ачары концерт оюн зооктун коштоосунда салтанаттуу өттү. Ошол эле күнү уюштуруу комитети медалдардын дизайны менен тааныштырды. Олимпиаданын сыйлыктары кайра иштетилген майда электрондук жабдуулардан жасалмакчы. Медалдарды жасоо үчүн 78 тонна эски электрондук жабдык, анын ичинде 6,000,000 ашуун чөнтөк телефон, фотоаппарат, ноутбуктар керектелген. Медалдарды тартуулоо аземине улай өткөрүлгөн шаардын даярдыгына арналган пресс-конференцияга Япон өкмөт башчысы Синзо Абе, эл аралык олимпиада комитетинин төрагасы Томас Бах катышышты. I can really say that I have never seen. Олимпиаданы кабыл алган шаардын оюндарга 1 жыл калганда Токиодой ушунча мыкты даярдалганын буга чейин көргөн эмесмин. Уюштуруу комитетинин өкүлдөрү мелдештер өтө турган жаңы стадион, залдар, оңдоло турган спорттук жайлар өз убагында тегиз бүткөрүлгөнүн билдиришти. Өткөн айда өлкө ичинде биринчи баскычта 3,2 миллион билет сатылды. Муну күтпөгөн уюштуруучулар билет сатуу жадыбалын өзгөртүүгө аргасыз болушту. Ошондой эле конокторду тосуп алуу, коштоп жүрүү сыяктуу уюштуруу иштерине катышууну каалаган 200,000 ашык ыктыярчы катталды. Токиодогу олимпиада эмки жылдын 24 июлунан 9 августка чейин өтмөкчү. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар, Дарияга азаттык чекиторг, ошондой эле биздин видеолорду бардык соц тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз азаттыгынын алгысы же азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта болуңуздар.